Урматтуу достор, Соңкөлгө кайда кантип таап барабыз дегендерге багыт түшүндүрмө берип коеюн. Соңкөлдүн Батай аралында Ишен жана Роза деген жакшы жубайлар бар. Бардык шарты менен жылда эс алуучуларды тосуп алат. Жылда 15тен кем эмес саан бээ менен чыгышат. Кымыздын таттуусу да, арбыны да ошолордуку. Электр жанган боз үйдө калың матрас, мамык төшөктө жатып, ойдогудай эс аласың. 3 маал тамагын стандарттуу ашканасында жайылып жазылып ичесиң. Акысы арзан, кымызы бекер, каалаган учуруңда каалашыңча ичсең болот. Тейлөөсү мыкты. Кантип таап барабыз дечилерге Кочкордон Нарынды көздөй кетип бараткан жолдо Сары Балактан бир аз өткөндөн кийин Долоон ашуусуна жетпей, оң жакты көздөй кеткен бурулушта Соңкөл деп жазылып турат. Ошол жол менен бурулуп жүрүп отурсаңар, Калмак ашууга жетесиңер. Мындан мурда берилген Соңкөл керемети 2де Калмак ашуусу деп айтылган. Бул Калмак ашуунун бели. Соңкөлгө бараткандагы. Келатабыз. Бул жанар экен. Жанар. Кана жакы бери карап кой. Ай, азамат. Муну көрөлү бул кем экенин. Бул Кутбол экен. Кутбол Сатаров дейт. Кана бери карап кой. Привет. Андан ашкандан кийин жаңы түшө берген жерде оң жакты көздөй Батай арал 8 километр деп жазылып турат. Кочкор менен Батай аралдын аралыгы негизи 100 километр. Мына ошол жол менен өтүп жүрүп отуруп, ылдый түшүп баратканыңарда боз үйлөр көрүнөт. Бир 6-7ден боз үйлөр турат. Ошонун сол жактагы кырдагы эмес, өндөгү, ортодогу дейинчи, күрөң жашыл түстөгү 2 чоң түрк палаткасы аралашкан боз үйлөргө тикеле кирип барсаңар болот. Ошол боз үйдүн нары Соңкөл тарабындагы бетинде дайыма Ишен Роза деген жазуу баннер турат. Мына ошону унутпоо керек, себеби биз Ишен Розабыз деп өздөрүнө клиент кылчулар да чыгат эмес. Көрсөтүлгөн телефон боюнча жерде жазылып турат, бул жерде да берилип атат. 0777 74 09 76 же болбосо 0779 59 69 54 деген телефондор менен алдын ала байланышып алсаңар да болот. Себеби ал жактан телефон тартышы кыйын. Бир жерден тартат, бир жерден тартпайт, негизинен тартпайт. Ал эми тиги үелери тарта турган жерди билип алган, дайыма телефон илинип турат, аларга коңгуроо барат. Эгерде ал жер жакпагыдай болуп калгыдай болсо, андан арылап барганда бир далай жерде боз үйлөрдүн шаарчасы да турат. Эми жерде кишилер көбүрөөк кымгуут. Ошон үчүн мен жакшы силерге шарт түзүлгөн жерди айтып берип атам.